Ассалому алейкум, урматтуу Эл кабардын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынын батыш тарабынан орун алган Төрөбай Кулатов кичи району, 7-дом, 45-батир сатыкка коюлду. Үч бөлмөлүү, 105-сериядагы. Жалпы аянтын айтып өтөлү, 79 метр квадратты чапчыйт. Туш киргенде, тушку бөлмөгө кирсеңиздер, бул зал, конок бөлмөсү. Андан дальше балконуга чыгып кетесиздер. Балкону дагы өтө кеңири. 105-сериядагы домдорду өзүңүздөр жакшы билесиздер. Андан чыксаңыздар, бул жакта болсо ошо кладовкасы, буюм тайымыңыздарды койсоңуздар болот кенен. Бул детский бөлмө, жаш балдар уктоочу бөлмө. Андан ата энелер уктоочу бөлмөгө баш багып кирип каласыздар. И дальше кетсеңиздер, балкону менен. Балкону жанагы биз айтып өткөндөй жакшы, кенен, жылуулугу дагы жакшы ысыйт. Бул бешинчи кабатта жайгашкан, аны дагы эскертип айтып өтөлү. Мынакей, бул душ бөлмөсүн көрдүңүздөр. Сиздер көрүп турган каражаттар бар. Ремонту дагы ошол видеодон көрүп турасыздар, моющий обойлор чапташылган. Эми, туугандар, бул сиздер көрүп турган эмеректердин бүт баардыгы кетет, үй өзү калат. Баасы 49 000 долларга бааланды. Ээсинин номери экран астында камтылат. Андыктан бизге жазылып, бир даана лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар. Мына ушундай, урматтуу туугандар, сиздерге дагы мына ушундай үйлөр насип кылсын. Эгерде сиздер Ош шаарында жашаган болсоңуздар, болгондо дагы западный тарапта жашаган болсоңуздар, бул жердеги шарттарды жакшы билесиздер: мечит, мектеп, бала бакчалар, базарчик жана ресторандар, эс алуу бактары уюштурулган бар. Мечиттен, мектептен, бала бакчалардан эч кандай маселе жаралбайт. Өтө тынч жана жакшы жерде орун алган. Сиздерге насип кылсын, эмне дейбиз? Алыңыздар, жашаңыздар, жыргаңыздар, бул жерден агарып көгөрүңүздөр, ушул жерден өнүп өсүңүздөр. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Сиздерге насип кылсын.